бергестен кейін уже интимный местасына қолын салып баштап тұр. Ошымдан кейін бала келіп қалыпты. Нарында англис тіл курсында оқыған жаш қыздар сексуалдық асылуға қалып жүрішкен. Бұл туралы олар инстаграмда Натайын барақча ачып, өз оқияларын жариялап айтып чығышты. Қыздардың айтымында нарындағы англис тіл борборлорының бірінде сабақ берген 60 жаштағы мұғалім аларға сексуалдық ыдық көрсөтчү. Сабақта отырғанда әлем сексуальный домогательство сабақ өтіп отырады, сөйлеп отырады, бірақ арғасылықтан келіп мінтіп қармалап, грудынан қармалап, жамбасынан шай иіп, бұттарына лапай тетейіп, жанында тұрғанда өзіне бұттынан тәртіп келіп, ұшындай нәрселер болып қалған, бірақ оқушылардың көңілін ұрбаш үшін тамашалашмыш болып ұсынтып қойды да. Экзаменден кейін өтсе, ошол ағай ошол қыздарды таңдап, балдарды таңдап, өзінің группасын алады еле. Башкадагы группалар бар болчу, эки эле группасы бар болчу да өзүнүкү. Алар дагы мындай өлө активный, всегда кечки убакта болчу алар. Баардык окуучулар кеткенден кийин анан 6-7-лерге болчу да. Алар сабактар бүткөндөн кийин деле ал жакта кала берчү, ушундай күндөр өткөн да. Биз дагы өлө сүйүнчүбүз, качан точнее кыялданчубуз да, качан ал группага киребиз, вип группа деп аталчу. Ал группага кирип походторго барышчу өзүнүн группалары. Кафелерге барышчу, там алкоголь, шуларды ишчу, бирок биз аны кийин билдик да. Андан кийин ал группага киргенден кийин, бир ай өткөндөн кийин уже мындай пошлый шуткалар башталды. Анан кечигип келип калсаң эмне тиги балдар менен өбүшүп подъездде өбүшүп жүрдүңбү, эмнеге ушунча айынан кечигип калдыңбы деп ушинтип тамашалай берчү да. Андан кийин кайра өзү тамашасын, ой биз деле кичинекей көзүбүздө өбүшчүбүз, аны деле элдин баары эле кылат, ал нормалдуу эле нерсе деп ушинтип айтчу да. Андан кийин көп ушундай окуялар болду, ушундай пошлый сөздөрү ага биз көнүп баштадык да уже чекесинен. Анара дагы нарындагы аталган англис тил курсунда окуган кыздардын бири. Ал өзү агайы тарабынан сексуалдык асылууга кабылбаганы менен анын курбуларын аталган мугалими чечинтип өпкүлөп үрөй учурган нерселерди кылган. Алдап манипуляция кылып анан силер жамансыңар кылбасыңар, анан за границей баардыгы ушундай эле кылат деп ушинтип кичинекей кыздарды алдачу экен да. Америкада башкалар жакта нормалдуу, силер ошол жака барыңар келсе анда азыртан баштап үйрөнүп баштасыңар керек, ал жакта кандай ушундай кыргызбайский нерселериңерди токтотушуңар керек деп ушинтип айтчу да. Жуткий окуялар чекесинен баштасам, бир кыздыкын уктум, машинада отурганда походко барып келиштир да. Машинада отурганда деген өзүңдү жакшы кызмын деп эметсең, либо аябай гордый болсоң, мындай башкача сөз болчу, унутуп калдым, типа төшүңдү көргөз депчи. Анан дагы эки ошол жакта эле эки кыз бар болчу экен, аябай жакшы достордон окшойт. Аларга деген силер мен айтсам баарына даярсыңарбы депчи, типа өкүңөр бири бириңер үчүн баарына даярсыңар десе, алар дагы күлүп ооба даярбыз деп, жаман оюнда эч нерсеси жок, оюнда жаман нерсеси жок. Анан анда деген агай айтыптыр эме деп, андай өкүңөр өбүшкүлө тилиңер менен депчи, кызды айтып кыздарга айтып атат да. Анан тиги кыздар дагы таң калып карап калганда агай деген мына монтип өбүшөсүңөр деп тили менен көргөзүп бериптир. Дагы бир случай болуптур, бирок көп жыл мурун болгон окшойт. Походко барышып андан да келатып балдар бар экен, кыз өзү артта отуруптур. Анан алдында дагы бир бала бар экен, дагы агай деген шаардын чекесинен токтоп баланы арак алып кел деп жибериптир. Арак алып кел деп жиберсе, ал бала чыгып кеткенден кийин тиги кызга типа колун кармалап, анан бетинен өөп, оозунан өөп, ушинтип баштаптыр да. Анан бир кезден кийин уже интимный местасына колун салып баштаптыр. Ошондон кийин бала келип калыптыр. Карманыбыздын айтымында көп эле кыздар ал агайга карата милицияга арыз жазышкан, бирок милиция ишти жөн гана жаап койчу. Ошо көп ата энелер да кайрылыптыр милицияга. Милицияга кайрылса, милицияга акча менен бүтүрүп койгонбу, ушундай нерселер болуптур. Анан бир кыз дагы ушундай насилияга кабылган окшойт, бирок кандай билбейм, бирок ошонун апасы барып милицияга жазса, милиция көтөрүп көтөрүп барып туруп, кайра мындай акча менен бүтүрүп бүтүп калыптыр да, жабылып калыптыр. Анан апасы айтыптыр эми, биз эч нерсе кыла албай калдык, милиция эч нерсе кылбагандан кийин мейли өтө жактан типа аллах эметсин депчи жазасын берсин деп, ошентип көбүнчө нерселер жабылып калат экен. Мындан улам Анара курбусу менен окуучу кыздарга сексуалдык ыдык көрсөтүп жүргөн делген мугалими тууралуу социалдык тармактарда баракчаларды ачышкан. Анда кыздар ал мугалим кыздарга көрсөткөн сексуалдык асылуу үрөй учурган окуяларды жазып башташкан. Азыр биздин миссия деген сиз билгендей эле алар заявление, башка тенелер заявление жазса да эч кандай жыйынтык болбойт да, анткени нам кажется, что связь болуп либо акча менен бүтүрүп алат деп окшойт уже канча жылдан бери. Ошондуктан
барус чогулгундай хоцсо эч ким эч нерсе милициялар эч нерсе кабылбаса дагы биз башка адамдарга жайып ата энелерге жайып ошолордун да жабылып ал образовательный центр башка кыздар ал ситуацияга кабылбаш үчүн журналисттерди блогерлерди чакырып ошентип бир хоть кичине болсо дагы жардамын чыгаралы деп жатканбыз да даярдык. Кыздар бул баракчаны кечээ эле ачышкан. Анаранын айтымында бир күн ичинде эле жүздөгөн анонимдүү каттар келип, анда ал кыздар дагы дал ушул агай тарабынан сексуалдык ыдыкка кабылганын жазышкан. Бул жака дагы бир эсимиз келиптир. Аны укканда саламатсыздарбы? Мен да окуп кеттим эле агайдан үйүндө. Андан кийин профсоюзда көздү чоң ачып эстесем чындыгында жазылгандай болгон. Сабактын темасы теңи так жашоосу тууралуу секс тууралуу өтчү. Анда эмне мен 18 жашы эч нерсе түшүнбөйсүң, жаман ой жок, ичиргенчин класста калып туулган күн өткөрчүбүз, кармалап да ичүү деген смстер келиптир. Комментарийлардан да окуганыңыз болушуңуз керек. Даже 10-13 жыл мурун үйүндө преподавание кылып баштаптыр, үйрөтүп баштаптыр. Ошондо дагы бет оозунан өбө калып окуучуларды ушунчу экен да азыр жазгандардан байкасак. Андан кийин өзүн основатель английский курсун ачкандан кийин дагы кыздарды типа 16-17 жаштагы кыздарды гуляйте деп жумуштан кийин сабактан кийин гуляйте деп кол алып берип деген окуяны окуп калдым. Анан экопаркка барып гуляйте деп анан ошол жактан типа шантаж кылып манипуляция кылып типа мен менен дегендердичи ошондой сөздөрдү да окуп калдым. Ошондон кийин көп нерле окуя болуптур. Анонимдүү каттардын айрымдарын биз дагы окуп берүүнү чечтик. Маанисин өзгөртпөстөн грамматикалык катарын оңдоп кыскартып бергенибизди эскерте кетели. Тилекке каршы агай жөнүндө айтылган бул сөздөрдүн баары чын. Ал бизге сабак учурунда эгер силерди бирөө зордуктап атса, андан качпай, ырахат алышыңар керек деп айтчу. Анан дагы ал кыздардын жан башын кармагылап, алардын жанына келип жабышчу. Бул адам балдардын ишенчине киргенге аракет кылчу. 3-чү класстан баштап барып баштагам. 9-чү класска чейин мугалим эжелер сабак берчү. Анан мугалим эжелердин көбү кете башташты. Мени агайдын группасына кошушту. Ал агайдын группасы VIP деп аталчу. Мен ал группага кошулганыма абдан сүйүнгөм. Бирок кийин сабак учурунда агай мени окуучулардын көзүнчө жан башка чапты. Анан кайра мени көрүп күлүп койду. Мен эч нерсе деле дей алган жокмун. Жанындагы окуучулардын баардыгы агайды турап күлүп жиберишти. Ошондой эле ал мындан кийин дагы толтура уят сөздөрдү айтып жүрдү. Бирок мен унчукчу эмесмин. Себеби менде анын ушундай жаман адам экенин далилдей турчу эч нерсе жок эле. Бир жолу офисте агай экөөбүз эле калган болчубуз. Анан ал эшикти ичинен бекитип, жаныма келип, ийниме жатып ыйлай баштаган. Анда ал бир аз мас болчу. Анан ыйлап баштады. Аны баары сатып кеткенин, биз ага кандай мамиле кылышыбыз керектигин айткан. Анан бир аздан органымды көргүн келеби деп сурай баштаган. Шымын да шыпыра баштаган. Учурда бул окуя боюнча биз аты аталып, кыздар айтып жаткан нарындагы англис тил курсунун мугалимине байланышып көрдүк, бирок ал телефондук чалууга жооп берген жок. Эгер бул материалды көрүп, өз чындыгын айткысы келсе, биз ага аянтча берүүгө даярбыз.